Эгер сиз чыркыраган чындыкты, жүрөккө жакын эмоцияны уккуңуз келсе, биздин модераторго жазылыңыз. Мен жер көйгөй деген коом түзгөм, ошонун жетекчиси болом. Бул жер маселеси жанагы бир участокты 5-6 кишиге сатып берип, анан бир нече жүздөгөн, миңдеген кишилер азыр үй жайсыз калып атат. Ошолор 8, 9, 10 жыл, 5-6 жылдан бери кармашып жүрүп, почти эч кимис деле жеңишке жеткен жок. Көпчүлүгүн срок давности деген статья бар экен. Ошого такап эле токтотуп коюп атышат да. Анан ала тигилер болсо саткан бир 10 аял бар. Негедир мамлекет ушу 10 аялга ал жетпей койду да. 10 аялга ал жетпей койду. 10 аял миңдеген үй бүлөнү бала чакасы менен талаага чыгарып койду. Аны менен өкмөттүн иши да болгон жок. Эгерде 10 аялга ал жетпеген мамлекетти мен мамлекет деп эсептебейм. 10 аялга ал жетпеген, африс аялдарга ал жетпеген, аларга адвокат болуп жүргөн мамлекетти, ошондой эле бийликтеш мүмкүн эмес. Мына кече жакында эле бир келин болгон, Анара деген келин, буга сокулуктун соту өкүм чыгарыптыр. 7-8 жылдан ала албай жүргөн, 141 миң сом акча төлөп берсин деп. Ал 2009-га мындан 7-8 жыл мурун алган. Осмонова Санам деген аялдан алган. Ал бир комната фундамент куюп, күйөөсү бир комната салып берип, аягына чыкпай кайтыш болуп калган, бутун кесип. Анын похорондо жүрүп, 40-ын өткөрүлекте дайыр баласы кайтыш болот. Анан кийин дайыр баласы кайтыш болуп, 3 баласы жетим калат небереси менен. Кийин 7-8 айдан кийин келсе, аны фундаменти менен бирөөлөр сатып берип, там салып жашап алат. Ошол аялга соттор мыкаачылык менен мамиле жасап, срок давности өтүп кетти деген статьяны коюп туруп, тигини актап. Ал эми бечара байкуштагы өзүнүн 3 баласы бар, 3 небересин багып, өзү оорукчал аял. Жыгылып да калат, тазалыкта иштейт эртең 4-тө барып. Анан ушундай болуп атат да. Эми кече жакында гана мен бир жер көйгөйгө үн кошком, ошонун таасири берип, анан муногу тийиштүү адамдар жардам берип атат, 2-3 адам. Бирок мунун аягына чыгарында деле мен көзүм жетпейт да. Көзүм жетпейт. Мындай ыйлаган аялдар аябай толтура. Ушул мисалы генеральный прокурор да соттоп атат, кол тийбестен алып депутаттар соттоп атат, президент да соттоп атат. 10 аялга ушундай курчап туруп, закон менен курчап коюптур. Мен СМБда болдум, кармабайсыңар десек, биз буну кармай албайбыз дейт. СМБнын укугу жок болсо 10 аялды кармаганга, анда биз тоюп турбуз да. Таши мырзага кайрылат дедим, тилин жулам деделең, мына жула тургандарың каякта. Сен биздин тилди жулган жатасың, коркутуп атасың. Биз эми коркпойбуз, айтабыз. Кудайда, Кыргызда жакшы макал бар. Жаныңа күч келсе, Кудайың каргайсың деген. Биз сени каргайбыз.